Кайрадан жергиликтүү жаңылыктарыбызды улантабыз. Ош шаарындагы Байчечекей балабакчасында балдарга берилүүчү тамактан курт чыкканы тууралуу маалымат коомчулукта кызуу талкууга түштү. Бул иште учурда Ош шаардык билим берүү башкармалыгы менен мэрия тарабынан түзүлгөн атайын комиссия текшерип жатат. Балабакчадагы чыр кандай чыккан? Кабарчыбыз Адина Базарбаева иликтеп көрдү. Номер 37-ci Байчечекей бала бакчасында тамактан курт чыкты деген маалыматтан кийин ата-энелердин көпчүлүгү балдарын бакчага жөнөтүүдөн кооптонуп турушат. Айрымдары башка бакчага которууну болжоп жатышыптыр. Ошо үстүндө калкып турган экен апа деп, ошондо курт, курт жебегиле эжекелер айтты, жебегиле. Бул тамакты жесеңер болбойт деп айтты деп, ошонтип айтты балам. Көрдүм депчи. Кооптонуу болуп атат албетте. Бакчада 200 бала тарбияланат. Окуядан кийин балдарга берилүүчү тамактарды атайын түзүлгөн комиссия текшерип жатат. Сайттын тамактары кандай? Жакшы. Курттаган тамак жедиңерби? Жок. Тамагыңар ширинби? Ооба. Эти барбы? Ооба. Курма? Күндө эт жейсиңерби? Ооба. Тукумчу? Ооба. Силерди ушинтип айтканда үйрөттүбү? Ооба. Эми сансага баарлардын тамагынан курт түштү деп эч кандай арыз түшкөн жок. Аш түштү биздин колубузга жетмек. Анан биз азыр мына мэрия тарабынан чакырылган боюнча ушундай башка жактарга арыз кеткен экен. Ошондон улам чакырылып эле келип калдым. Мен бизге аш түшкөн жок. Бала бакчада тамактан курт чыкканын жумуштан айдалган тарбиячылар айтып чыгышкан. Алардын билдирүүсүндө окуя былтыр октябрь айында катталган. Ал тамак балдарга берилбегени менен ата-энелердин кулагына чейин жетип, чыры бир жылдан бери уланып келүүдө. Мындай курт болуп кеттир, ага курттар эле, жыш. Мындай курт болуп кеттир, эмне кылайлы буну балдарга десек, бетин алып коюп, бере бергиле эле кайнагандан кийин эч нерсе болбойт. Деп бизди кайра чыгарып ийдит, желегибизди көтөрүп алып чыктык. Чыккан менен кийин биз сүйлөштүк өзүбүзчө. Бишкекте ошол мезгилде Бишкекте ошондой курт тамактан неден отравление болуп эжекелер соттолуп кеткен. Ошодон корктук дагы. Эшикке алып чыгып туруп, аркаңкы эшиктер менен алып чыгып, төгүп салдык. Окуядан кийин тарбиячылар алгач маянасы кыскарып, көп өтпөй 11 жумуштан негизсиз бошотулганын айтышууда. Буларды тиешелүү кызматтардын баарына жеткиришкен. Ал тургай иш сотко чейин ашты. Бирок жетекчиге чара көрүлгөн жок деп даттанышат. Колунан иш нерсе келбейт. Мен керек болсо мээрдин классташ менен мына ишенбесеңер укук кылат деп биз өз телефону менен бизге громкостко коюп кое берген. Бизге WhatsApp аркылуу голос жөнөткөн экен, бизге ачык эле кое берген. Башкалар укпаса мен өз кулагым менен укканмын. Ким Айтмамат Кадырбаев? Айтмамат Кадырбаев сүйлөгөн. Анын ишенгендерин мен өзүм жок кылам, андай мындай сен иш кыжалатпой ордуңда иштей бер деген сөздөрүн анык эле бизге угузуп берген да. Ошо келгенден баштап ошо мага ар кандай интригаларды, ар кандай шоолорду мен кылбаган, менин адресиме жатпаган калп нерсенин баарын чыгарып келет. Класташыңызбы? Айтмамат Кадырбаев. Ар кандай интригаларды, ар кандай шоолорду жасай бересиңерби? Мен мисалы үчүн мэрдин атына эч кандай бирдемени айтканга я не имею права. Жок, айтпайсыз. Ал онду жооп да бербейт. Класташыбыз бул фактыда суроого жооп беремиз. Без комментариев жооп бербейм ал нерсе. Ош мэри Айтмамат Кадырбаев бакча жетекчиси классташы экенин моюнга алат, бирок аны колдоп жатат дегенди четке какты. Менин 60 классташым бар. Мен эми мэр болуп иштеп атканда менин классташтарым үйүндө отуруш керекпи? Туура келбесе керек мындай бир мыйзамга дагы. Сен мыйзамда барбы экен? Бизде Ош шаарында билим берүү башкармалыгы бар. Бул ошолордун компетенциясына кирет. Мен мэр болсом менин классташтарым үйүндө отуруш керекпи? Анан мен анын назначение кылбасам, мен ага киришпесем, эгерде мыйзам бузса, мыйзам алдында жооп берсин. Органдар бар, ошолор текшерсин. Курт чыкса атайын тиги органдар бар, текшерсин. Ошону далилдесин эле, атайын. Мен эртеңден баштап анда комиссия түздүрөмүн. Барып жеринде текшерсин эле. Мен телефондон тууганым менен, же классташым менен, же жоро жолдоштором менен сүйлөшө албаймбы WhatsApp аркылуу? Бул ушак. Байчечекей бала бакчасында тарбияланучуларга берилген тамак аштан курт чыккан факты боюнча сот кечээ 12 майда болду. Кийинки сот отуруму 20 майга дайындалган. Ишти Ош шаардык соту карап жатат. Адина Базарбаева, Азам Бузриков, Ынтымак.